Биринчи суроо: күмбөздөрү шариятыбызда кандай болунуш керек, өкүмү кандай? Анда эмнеге биздин чоң чоң аалымдардын күмбөздөрү бийик болуп салынып калган? Биздин ханафи мазхабта күмбөз тургузуу макрух тахрими, арамга жакыныраак. Ошон үчүн жерден бир аз гана көтөрүлүп, бир белги гана коюлат. Бирок аалымдар абалга жараша фатваларды берген. Чоң чоң аалымдардын, сахабалардын кабырларын ит куш, душман казып ыза бербесин деп коргондогонго фатва беришкен. Себеби менин күмбөзүмдү эртең вахабилер чукуп ыргытса, эчтеке эмес да, имам Матуридикин ыргытса, жаман болот да. Себеби ошон үчүн чоң чоң аалымдардыкын, сахабалардыкын күмбөзүн кичине адам кире албай турган кылып же болбосо бир ит куш тийбей турган кылып кичине тосуп койгон жакшы болот. Анан адамдар зыяратка барат, ошол белгилүү болот дейт. Ошон үчүн Бакий көрүстөнү, Мадинадагы Бакий көрүстөнүн карасаңыз, илгери Осмон империясы мезгилинде кадимкидей эле күмбөздөр болгон. Сахабалардын күмбөздөрү, Усмандын күмбөзү каерде, Айша энебиздин күмбөзү каерде, баардыгы белгилүү болгон. Кийин туугандары келди дагы, бул ширк болот, себеби пайгамбарыбыз мындай кылбагыла деп туруп, фатва башка нерсе, такыба башка маселе дейт го. Такыбалык башка, фатва ар кандай берилиши мүмкүн. Кээде сизге фатва беришибиз мүмкүн: ачка тамагыңызга бир сөөк тыгылып калды, эчтеке жок, бир бутылка жана үч атчан арак турат, башка жок, ичиргиле муну дейбиз, аны алып калышыбыз керек, аны тамагындагы сөөк кетсин дейбиз. Аны мени айыптабагыла, а бул аракты ичирип атат, бул капыр болду, арак арам го бул дебе. Анын зарылчылыгы үчүн ошондой фатва берилет. Фатва башка, фатва бир абалдарга карап берилет. Ошол күмбөздөргө да фатва берилген. Ал амал өзү каида, эреже. Күмбөздөрдү тургузба, баары бирдей болуш керек. Бирок фатва берилген, аалымдардыкын, сахабалардыкын кичине бир ит куштан зыян бербей турган кылып коюш керек. Ошон үчүн эмне себептен пайгамбарыбыздыкы дагы неме курчалынып турат азыркыга чейин? Канча жолу пайгамбарыбызга тиги немесин, сөөгүн уурдайбыз деп канча аракет кылынды. Ошого бул фатва берилген. Аны эми жанагы таксырларыбыз хадистерди карап, мына хадисте мынтип турат, силер мынте бересиңер. Анан фиктагы биздин китептерде кабырлар тегиз болсун деген, өзүңөр эмне Матуридики минтип койгонсуңар. Бул фатванын негизинде болгон. Эми караңыз, азыр мен Мадинага барганда бир дагы сахабаны зыярат кыла албай атам башына. Кайсыл сахабанын кабыры каерде экенин мен билбейм азыр. Себеби баардыгын бузуп, талкалап, тегиздеп жок кылып койду. Ширк деп. Болуптур, майли, Алла ыраазы болсун. Мен азыр Осман радиаллаху анху зыярат кылганы барчумун. Кабырларды зыярат кылуу сүннөтпү? Пайгамбарыбыз: «Мен мурда силердин кабырларды зыярат кылууну тыйдым эле, азыр зыярат кылгыла», — деди. Анан бир пайдасын айтты: силерге коркуу жана акыретти эстетет деди. Андан башка дагы пайдалары бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түндө Бакыйга зыяратка барат атпайбы, түндө. Айша энебиздин хадистери бар. Мен түндө пайгамбарыбыз туруп жүрүп, аркасынан барсам, Бакыйга барып зыярат кылып. Эмнеге барып атат? Өзүнүн бир туугандарын, сахабаларды зыярат кылган. Ухудка постоянно барып, Хамза радиаллаху анху зыярат кылып турган. Азыр Хамзанын каерде көмүлгөнүн да билбейбиз, жөн эле билебиз, ушул жерде Хамза дейбиз. Мен Хамзанын башына барып отургум келет. Мен Усман радиаллаху анхунун башына барып салам бергим келет ошого. Ал салих инсандардын кабырлары берекелүү болот. Имам Шафи рахматуллахи алейхи Абу Ханифаны кабырын зыярат кылганы барганда, «Салла инда кабрихи» дейт, кабырынын жанында намаз оку дейт имам Шафи. Эртең менен багымдатта алар кунут окуйт колун көтөрүп, билесиңерби? Кунут окубады. Эмнеге окубадың десе, Ихтираман ли Аби Ханифа, Абу Ханифаны урмат кылып, себеби ал окубайт дейт. Имам Захаби рахматуллахи алейхи Сияр аламун нубала деген китебинде имам Кархи деген чоң аалымдын өмүр баянын айтып атып айтат: «Имам Кархи кабруху ма'руфун», — дейт, анын кабыры белгилүү дейт, адамдар зыярат кылат дейт. «Ва инда кабрихи мустажаб», — дейт. Анын кабырында туруп Аллах Тааладан сурасаң, Аллах Таала сенин дубаңды кабыл кылат дейт. Мен Хамзанын башына барып, ошол берекелүү орунда Аллах Тааладан дуба кылгым келет. Кархи кечеги келген аалым, имам Захаби айтат: «Кабруху ма'руфун», белгилүү, адамдар зыярат кылат. Ад-дуа инда кабрихи, кабырдан эмес, инда кабр, кабырдын жанында туруп Аллах Тааладан дуба кыласың, себеби ал орун берекелүү орун. «Ад-дуа инда кабрихи мустажаб», — дейт, дубасы кабыл болот дейт. Хажарул Асвад пайда да, зыянын да бербейт, Умар ибн Хаттаб айткандай. Бирок ошол жерде дуба кылсаң, дубаң кабыл болот, себеби берекелүү жер. Таваф жөн эле бир кара үй, эч кандай кыйматы жок, бир мусулмандын канынчалык кымбаты жок. Пайгамбарыбыз эмне деди? Эгер бир мусулман өлтүрүлүш керек же болбосо Кабаны бузасыңар десе, Кабаны бузабыз деген. Ошону таваф кылып атканда дубаң кабыл болуп атат. Эмнеге? Себеби берекелүү жер. Мультазам деген жер бар, умрага, ажыга баргандар билет. Хажарул Асвад менен эшиктин ортосундагы бир боштук бар, аскер турат мынтипчи, кара таш бар, эшик, ошонун жери мултазам. Барып, колуңузду мындай коюп, оң жагыңызды дубалга коюп, мынтип дуба кылсаңыз, ад-дуа индал мултазам мустажаб, дубаңыз түз кабыл болот. Ал Мизаб чорго бар, Каабанын чоргосу түбүндө дуба кылсаң, түз кабыл болот. Мен ошол жерде кылган дубалардын баардыгы кабыл болду, альхамдулилля. Бирок Аллахка ант ичип айтам, ошол жерге барганда бир жолу дагы байыйын деп дуба кылбаптырмын. Ошого кыйналып жүрөм азыр. Калган баардык дубаларымды кабыл кылды. Эми сахабалардын кабырлары да белгилүү болсо, барып зыярат кылсак, ошо берекелүү орундарда Аллахтан дуба кылсак, мүмкүн дубаларыбыз кабыл болот эле. Муктаждыгыбыз толтура. Демек, азыркы аалымдардын, кээ бир адамдардын күмбөзүнүн туруп калгандыгы бул фатванын негизинде.